Салам алейкум, жигиттер! Айтмарик болсун. Мен силерге жиберген ссылканы качать этесиңер, могу Ак Барс приложениянын көгүн. Мен качать этип койдум, мен силерге инструкция кыска жазып коеюн. Мына, открыть басабыз. Так, Ак Барс приложение, мына, вход басабыз. Входду бастым, номер телефона киргизилет. Мен азыр бир байке мага жардам берип кой деп атты эле, ошого как раз жардам берип, силерге видео инструкция жазып коеюн дедим. Так, код сурайын, код деп, СМС код. Күтө турайлы. Так, просто берки сары Ак Барс приложениябыз ыргып кетти, ошол себептен муну колдонуп турганга муктаж болуп жатабыз. Азыр тиги оңдолсо, кайра тиги өтөбүз буюрса. 7070 экен код. Анан «Создайте пин код» дейт. Бул деген пин код, силер кире турган пин код. Мен мына 1, 2, 3, 4 деп койдум. «Повторите» дейт. 1, 2, 3, 4. Так, биякта мына лицензионное приложение, использование программы, тияк бияк, туда сюда, программа немеси көңүл. Кааласаңар окугула, просто могу ылдый жагына монтип айланып туруп, «Принимаю» басып койсоңор, мынакей. Так, могу жакта фамилиялар жазылып калат, серия, номер, паспорт жазып коюш керек. Силердики кыргызский болсо, кыргыз паспорттун данныйын жазасыңар, АС там и так далее, же МКК депчи, же ID деп эме болсо, бирки идентификационный карточка болсочу. Бул российский паспорт экен. Так, мынакей. Так, 899206, дата выдачасы. Так, 28 28, так, ноябрь экен, 2009 экен да. Так, есть, окей. Так, мынакей, дата выдачи жазылды. Согласен, согласен. Могу оферта деген окусаңар болот при желании, мен ачпай эле коеюн. Бүттү, мынакей, подписать. Так, мына Ак Барс, о, Ак Барс. Так, мынакей, толтурулган, подписать басабыз. Все, мына приложенияга кирди. Мына монча акча бар экен, мынакей, 2197 дейт да. Мен бияктан текшерип коеюн. Так, ооба, 2197 рубль бар экен. Мынакей, үстүндө могу чёрточка, могу Ак Барс деп жазылып турбайбы, мына могу тиштердин үстү, көрдүңөрбү? Ошону бассаңар, ачылат моундай. Могу жерден «Мои реквизиты» ачабыз, «Добавить реквизит» ачып туруп, мына, карта банка, наименование банка. Так, Бакыт байке мага Сбербанкты жибериптир да, Моментум экен да, Сбер деп коелу. Так, номер карты. Так, 2202 2036 6956 2960. Кааласаңар, ушул номер карта акча салып койсоңор болот Бакыт байкеге, белек деп, за инструкцию деп. Тамаша, «Добавить» басабыз. Мынакей, Сбер, көрдүңөрбү, мынакей, пайда болуп калды, мына акыркы цифралары. Так, «Добавить реквизиты», бүттүк. Эми болсо кайра үч чёрточканы ачабыз. Кийин, жигиттер, айтып коеюнчу, бир карточка кошсоңор, анан дагы ал карточкаңар жок болуп, бирдеке болуп калса, могу «Удалитьти» басып салсаңар болот. Мына, көрдүңөрбү, «Удалить» деп турат. Анан могу кайра ылдый жагы могу «Добавить реквизит» деп турбайбы, мына ошону басып, мынакей, анан кайра башынан мынтип кошо бересиңер да, 1, 2, 3, 4 деп элечи, например да. Эми ошо, анан кайсы карточкага акча чечем десе, мына, көрдүңүзбү, «По умолчанию» деп турат. Анан могу жерде ползунок бар, ошону настройкалап койсоңор. Кийин көп сөз болуп кетти. Так, кайра могу үч чёрточканы басабыз, анан начальный экранын басыш керек болду. Мынакей, вывести кылам. Так, 2097 экен да, 2097 чыгара алат экен. Мына, могу жерде көрдүңөрбү, 2097 дейт. 2097, отправить кылып коеюн. Так, все, готово. Мына, акча чечилди, болду. Салам алейкум.